Geçen mına 4 депутат номер 1 СИЗОга кирип, жанагы камалган аялдарды, эркектердин баары менен жолугушуп чыктык. Ал жерде бир эле жанагы саясий негизде камалган активисттер, журналисттер, блогерлер, саясатчылар эмес, биз ар кандай негизде камалган аялдардын көбү менен жолуктук. Сот системасына өтө нааразы. Айлап, жылдап күтүп атабыз дейт. Жөн эле ушу сот улам келебиз, улам жылдырып коет дейт. 6000 сом уурдадың деп бир аял 3 баласын калтырып түрмөдө жатат. Сотум болбой атат дейт. 6000 сом. Мен уурдаган эмесмин дейт. Бирок ошо 6000 сом уурдадың деп туруп, ушул жерге камап, мына жерде сызда отурам дейт. Түрмөлөрдө кече кыдырып чыктык, мына акыбал ушундай. Экинчиден жанагы Кемпир-Абадты коргоо комитети деп камалгандардын баары бир добуштан айтышты. Биз эч кандай башаламандыкка үндөгөн эмеспиз. Ызычууга үндөгөн эмеспиз. Болгону оюбузду билдирген тынч жыйындарды өткөрүүнү гана пландаганбыз дейт. Атай Бейшенбек деген жигит менен жолуктук. Аларга басып да барган эмесмин дейт. Телефондон да сүйлөшкөн эмесмин, интернеттен да сүйлөшкөн эмесмин. Жөн эле мен апарып, Facebook'та пост жазган үчүн апарып камап койду дейт. Мына ушундай жагдайда камалып отургандарды сот, мына шаардык сотто адилеттүү карап, саясий чыңалууга алып барбастан ушулардын баарын бошотуш керек. Анткени чын эле көчөгө чыкпаса, башаламандык ызычуу жөнүндө сөз болбосо, чогулуп туура өзүбүздүн оюбузду, пикирибизди айтабыз деп сүйлөшкөнбүз дейт. Эми ошондой болот да. Болбосо биз баш мыйзамга жазып коюшубуз керек, экиден киши чогулганга болбойт деп. Сүйлөшпөгүлө, чай ичпегиле деп. Биринчи бетине. Эми ошондой кылбаш үчүн бирок ошол жерде жаза аткаруу кызматынын кызматкерлеринин сылык мамилесине эч кандай коркутуу, үрктүү, басым кысым жок экенин адилеттүүлүк үчүн айтып коюшубуз керек.